الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Аллах Таалага мактоолор болсун. Аллах Таала улуу зат, өтө кудуреттүү зат. Кудайга шүгүр, Аллах мусулман кылды. Аллах Таала дүйнөнүн жана акыреттин бүт жакшылыгын берип атат да. Жәннаттын күлүчүнү берип атат. Биз дүйнөгө келишибизден мусулман үй бүлөсү кылып, сиз менен бизди бейиштин жолуга салып койду. Же арабыздан бирөө барбы, атайын ислам динин изилдеп, атайын исламга кирген барбы? Аллах Таала сиз менен бизге өз фазли карамы менен, өзүнүн берешендиги, өзүнүн айкөлдүүлүгү менен сиз менен бизге Аллах Таала ислам динини, ислам жолуну берди. Аллага шүгүр. Аллах Тааланын берген неаматтарын эсептесек, эсептеп бүтпөйбүз. Курсан болойлу, сүйүнө билейли. Мейли байбызбы, мейли кедейбизби, мейли ооруп атабызбы, мейли сообузбу, Кудайга шүгүр, ыймандуубуз. Альхамдулилля, тааратты өзүбүз алдык. Кудайга шүгүр, альхамдулилля, сүйүнөйлү, өз бутубуз менен басып келдик, сүйүнөйлү. Заманыбыз тынч, асманыбыз ачык, кара булуттар, кара түтүндөр каптаган жок, Кудайга шүгүр. Чоң бир Алланын жакшылыгында жашап атабыз. Үй бүлөбүз тынч болгон үчүн мечитке келдик. Үйүңдө бирөө ооруп турса, аялың же балаң ооруп турса, же неберең ооруп турса, келе аласыңбы мечитке? Кудайга шүгүр, азбы, көппү, ырыскыбыз бар экен. Отурабыз мына, Кудайга шүгүр, эрте келип, шашпай. Аллах Таала ырыскынын тарлыгын башыбызга салып койсо, инсандар жума намазга келгенге убакыт таппай атат. Чындыгында жума намазга келгенге убакыт таппай атат. Аллах бизге көп жакшылык берди. Улуу неаматтарын берди. Курсан болойлу. Аллах Таала ошон үчүн Куранда айтты: Аллах сага эмне жакшылыктарды берди? Ошол нерселерди эстеп, кубангын, сүйүнгүн, башкаларга айткын деди. Аллах Таала өзү берген неаматты ошо банданын үстүндө көргүсү келет. Мен бандама ушунчалык тынччылыкты берсем, ден соолукту берсем, Кудайга шүгүр, уул кызды берсем, бу дагы деле немеге кайфияты жок? Бу дагы деле немеге сыгылып атат деп Аллах жактырбайт. Хадисте келет, кайсы бир банда эртең менен турса, бир күндүк жей турган оокаты болсо, заманы тынч болсо, ал инсанга дүйнөнүн бардык жакшылыгы берилди дейт. Аллах айтып атат: мен сага ден соолукту берсем, бир күндүк жей турган тамак ашыңды берсем, немеге сен настроение болосуң дейт. Дайым кубанып жашаганга аракет кылайлы. Бараканын түрү табассум, дайым жылмайып жүрүштүк. Дайыма садака берип жүрүш анча мынчабыздын колубуздан келбейт. Ошон үчүн пайгамбарыбыз ислам динин ушунчалык сиз менен бизге жеңил кылып берди, жылмаюуну садака кылып койду. Колуңдан жылмайыш келет да. Бир жылмайып коюштук садаканын сообу. Мына эми. Канча жылмайып жашаң, Аллах сизге садаканын сообун берет. Жөн эле, жөн эле ассаламу алейкум десең, онта сооп деп койду. Ва рахматуллах ва баракатух кошуп коюң, 30 да сооп. Кимде ким жүрөгүнү тазалаймын десе, саламды биринчи айтсын, жүрөгү тазаланат деди. Кибирден ошол инсан бош болот деди. Мен айтайын дегеним, урматтуу акалар, сиздер алдыдасыздар. Намазга алдыда келген инсандар, булар иншалла бейиште дагы биринчи сапта боло турган инсандар. Ошого дайым кубанычта, сүйүнүчтө болойлу. Кызыл Кыя шаарыбыздын имам хатиби Ниматулла устазыбыз ушул жерге келгенде дагы айтты эле. Мисирде Намазга эрте келген адамдар болот экен. Анан каамат айтып атканда шашып, чуркап келген адамдар болот экен. Анан анализ жүргүзсө, намазга эрте келген адамдар, алар динден дагы алдыда, алар дүйнөдөн дагы алдыда экен. Намазга чуркап, зорго жетишип келип аткан инсан намаздан дагы аркада экен, саптан дагы аркада экен, дүйнөдөн дагы аркада экен да. Чындыгында айтат, ишкананын начальниктери, ишкананын контейнер магазин жүргүзгөндөр мечитке эртерээк келген болсо, анын кол астында иштеген рабочийлер араң анан кийин буту колун чала жууп, намазга, кааматка жетип келет экен. Эми мен эмне демекчимин? Устаздын айткан сөзүнөн ибрат алсак болот. Биз канчалык деңгээлде ибадатка такай болсок, намаздарды өз убагында окуй турган болсок, намазга эртерээк келе турган болсок, Аллах биздин башка иштерибизди бүтүрүп коет. Биздин максатыбыз эртең менен турганда, кеч жатканда биздин гам ахирет боло берсин. Дүнүйө Аллах Таала өз зиммасыга ала берет, өзүнөн өзү бүтүп кете берет. Аллах Таала өзү жардам берем деп атат. Кудайым насип кылса, ушул нерселерди эске алып, дайым курсан болойлу, сүйүнөйлү, күлүп жашайлы. Мына Рамазандын акыркы күндөрү калды. Кайсы күндөрү калыптыр? Акыркы күндөрү калды. Сүйүнөбүз, а? Бүтүп атат да. Узун узун тараби болбойт эми. Эми орозо тутпайбыз. Күндүзү чайханаларыбыз токтоп калды. Пешинден чыгып, жумадан чыгып чайханаларга барчу элек, токтоп калды, а? Кайра эле ошол линияга түшөбүзбү эми, курсан болуп атабызбы? Эгерде орозонун чыкканыга курсан болуп аткан болсок, ыйманыбыз алсыз экен анда. Ыйманыбыз алсыз экен. Немеге? Бечара мунафыктар пайгамбарыбыздын доорунда Рамазан айы чыгып кетип атат деп дубана болуп ыйлайт экен да. Ой, Рамазан айы кетип атат, ушундай баракалуу ай кетип атат. Ибадат кыла албадым, тооба истигфар кыла албадым, шунча ракат намаз окудум, дагы ушунча окуганым да кана деп. Шунча Куран хатмы кылдым, дагы ушунча окуганым да кана деп бечара ол мунафык. Бирок чыныгы идеалдуу мусулмандын ишин кылган да ал дагы. Кудайым насип кылса, канча ибадат кылыш керек эле, кыла албадык, истигфар кылайлы. Ушундай мубарак ай колдон кетти, чыгып атат. Алвада, алвада болуп атат. Кийинки Рамазанга дагы ушунчалык ыйык айга биз жетип барабызбы, жетпейбизби? Эгер кийинки Рамазанга жетпей калсак, кийинки Кадыр түнгө жетпей калсак, мындай сооптуу күндөргө дагы жетебизби? Эми чындыгында азыр сезонда, сезон. Гилас сезондо эч ким уктабай деле калат. Түнү күнү фурага гилас жүктөйбүз, а? Рамазанда эмне сезон кылыш керек? Биз азыр кайсы сезонго өтүп алганбыз? Ифтар сезонго өтүп алганбыз. Бир күн палчандар, бир күн коллективдер, бир күн кошуналар, бир күн мечит жамааты, бир күн дагы ажыга баргандарыңыз, бир күн дагы умрага баргандарыңыз, бир күн кайын журт менен отурсаңыз, бир күн өзүңүз туугандарыңыз менен отуруп. Машалла. Урматтуу акалар, шайтандын бир айламали бар экен да. Бечара билбейт экенбиз да, биз бир оомак калк экенбиз. Шайтан Рамазандын түнүнү бул мусулман ибадат кылбасын деп ифтарда раса жедирет экен. Же дейт экен. Ич дейт экен. Сен заслужил. Сен туттуң орозону. Эми жегин, эми ичкин дейт экен. Бечара эми жейт да. Раса жегенде тарабиге жакын таарат кыстайт. Ана эми тааратка чуркайт. Анан көп нерсе жеп алган, тарабыда чаңкайт. Анан бир суу ичип келейин деген бойдон мечиттен бир кадам аттап чыккандан кийин кайра кирбей, ошондон нары кетет. Бул курсагы тое тамак жеген инсан ныксырайт, бир аздан кийин уйку тартат, ошону менен бул түндөн уйкудан калат экен. Урматтуу акелер, мен бул нерсени Имам Газалинин китебинен сүйлөп атам. Имам Газалинин китебинде мына ушул жеринде айтылып атат: шайтан инсанды бир канча жол менен жолдон урам деп атат. Бир канча жол менен мен инсанды жолдон урам дейт. Биз ойлойбуз да, мына күнөөнү ким кылды десе, шайтан кылдырды деп коебуз да. Шайтан азгырды мени, шайтан азгырды. Шайтан айтат экен: «Сен мени көрдүңбү өзү ошол жерде?» — дейт экен. «Сенин кружкаңа аракты мен куюп бердимби?» — дейт экен. «Же чегип атканыңда мен зажигалка менен күйгүзүп бердимби? Же мен светильник кармап туруп бердимби? Мен эмне кылып бердим? Көрдүңбү мени?» «Жок, көрбөдүм». Эртең биз шайтанга төңкөй албайбыз, акалар. Күнөө өзүбүздө эле калып кетет. Аллах Куранда айтты. Эртең кыямат күнү шайтан айтат: «Э, мени жемелебегиле. Мен бул жерде тиешем жок. Күнөөнү өзүңөр кылдыңар», — дейт экен. Же бирөө жарым доказать кылып шайтанга илип бере алабы? Факт кылып, э, сен кылдыргансың деп. Кылдырып айта албайбыз, акелер. Күнөөнү топтоп атабыз да. Шайтан айтат экен. Шайтандын инсанга болгон душманчылыгы. Ачык колуңа бир нерсени карматып койбойт, мынаны ич, мынаны же, мынаны чек деп карматып койбойт, бирок инсанды ошол нерселерге алып бара турган сезимдер болот экен. Э? Алардын бири, инсанды азгыруунун бири ачууландырамын дейт. Мен ачууландырганымда анын акылы кетет. Анын акылы кеткенде жаш бала топ ойногондой биз аны ойнойбуз дейт. Ушунчалык ачууга берилип алган, кийин өзүгө келгенде айтат: «Неме кылганым өзүм билбейм», — дейт да. «Неме кылып койгонум өзүм билбейм», — дейт. Ошон үчүн пайгамбарыбыздан бир сахаба келип насаат сураганда, пайгамбар айтты: «Ачууланбагын», — деди. Үч жолу сурады, «Эмне кылайын?» — деди. «Ачууланбагын», — деди. Урматтуу акелер, ачууланбайлы. Ачуулануу бул сиз менен бизди азгыра турган нерсе. Шайтандын бул айла амалы сиз менен бизди катта катта күнөөлөргө алып барат ушул ачуулануу аркылуу. Мына жерде, мына өзүңүздөр жакшы билесиздер. Ачууга алдырып коюп, катынга жооп берип койгондор бар мына араңыздарда. Шайтанга ачууга алдырып коюп, адал жашоосун бузуп алгандар бар. Шайтанга алдырып коюп, ачууланып коюп, жакын досуну, кадырдан досуну көңүлүн оорутуп койгондор бар. Ошого кичине мындай ачуулануу пайда болгондо дароо сезели, бул шайтандан болуп атат. Этият болойлу. Ачууга эч качан алдырбайлы. Экинчи шайтандын банданы азгыра турган жолу шахват экен. Кумар экен. Нафс каалоолор экен. Э? Бир нерселерге болгон каалоону ойготот экен. «Мынаны жеп көрбөйсүңбү?» Алып келип оозуңа салбайт. Кичине бир үгүттөп берет да, «Мынаны жеп көрбөйсүңбү? Мынанын деле бир ичип көрбөйсүңбү? Мынанын деле бир даамын татып көрбөйсүңбү? Эми жашоого бир келдиң эми, ойноп калбайсыңбы? Россияда жүрөсүң же башка жакта жүрөсүң, эч ким көрбөйт, кошуна урук жок, эч ким жок. Мына жерге бир кирип чыкпайсыңбы?» Эмне кылат экен? Сиз менен бизди шахват аркылуу жолдон урат экен. Анан андан кийинки шайтандын мына ушул доордо эң колдонуп келаткан нерсеси курсак тое тамак жедирем дейт. Мактап мактап туруп эле, сен шейхсиң, такубасың, зорсуң, мынаны жеп койгун. Ошуп калса исраф болот. Мынаны сүннөт кылып коюң деп отуруп, ушунчалык деңгээлде тамак ашка мен курсагын тойдуруп коем. Ал ныксырап ныксырап эле ибадаттан өзү калып калат. Ал ныксырап ныксырап эле багымдатка уктап калат. Ал ныксырап ныксырап эле тахажжуд окубай калат. Ал ныксырап эле зикирлер кылбай калат экен. Урматтуу акелер, ушул нерсе тууралуу Яхья алейхиссалам Иблис менен жолугуп калды дейт. Ким? Иблис Яхья алейхиссалам менен. Анан Яхья алейхиссалам караса, Иблистин колунда андай илип ала турган, илештирип ала тургандары бар экен. Анан Яхья алейхиссалам сурады: «Эй, буларың неме?» Мен ушулар менен азгырамын деди. Мен буларга илешкен эмесминби деди. Дегенде шайтан айтты: «Сен кээде курсагың тойгозуп жейсиң го», — деди. «Сен ошол кээде курсагың тойгозгон учурда сен намазга суздашып, кичине зикирге суздашып каласың», — дейт. «Ошол менин күрүчөгүм болот», — дейт. Дегенде Яхья алейхисалам иблиске карап туруп касам ичип айтты: «Алайя алла ансаха муслиман абада». Ал айтты: «Ла амлау батни минат таами абада». «Аллага касам, мен эч качан курсагымды тойдура тамак жебеймин», — деди. Дегенде иблис карап туруп айтты: «Мен дагы бир касам ичейин», — деди. «А неме касам ичесиң?» «Алайя алла ансаха муслиман абада». «Мен дагы бир Кудайга бир касам ичейин, эми бир адам баласына насаат айтпайм», — деди. Урматтуу акелер, азыр мына сиз менен бизде актуалдуу болуп калган нерсе, өтө бир өнүгүп кеткен нерсе — курсак тойгуза тамак жештик. Баардыгыбыздагы көйгөй ушул. Жөн эле бир чайканаларга, ифтарга барып, таравих намаздан калып кеткендерди көрүп атабыз. Чайканада отуруп, биринчи, экинчини жеймин деп отуруп, таравихтен, катмы Курандан токтоп калгандарды көрүп атабыз. Урматтуу акелер, бул назы неамат, дасторкон чындыгында сиз менен бизди ибадаттан алсыратат. Урматтуу акелер, мына сиз менен биздин Рамазан айындагы акыркы жума намазыбыз. Мындан кийинкиси шаввал айы кирип келет жума намазга. Урматтуу акелер, жан аманат, жандын садакасын берейли. Ойлоп атабызбы аны байлар берет деп? Жок. Ким тирик болсо, ден соолук, акыл эси болсо, ошол инсан бере алат. Бере алат. Берейли, урматтуу акелер. Бул сиз менен биздин орозобуздагы кеткен кемчиликтерди толуктай турган, сиз менен бизге азыркы тил менен айтканда, страховкабыз. Мына 30 күн орозонун ичинде кайсы бир күнүбүздө кемчилик кетип калды, ката кетип калды. Ошонун нуксаныны толтура турган садака фитирибиз бар, Кудайга шүгүр. Намаз бүткөндө, намаз окуп аткан инсан эгерде ката кемчилик кетирип койсо, намазда эмне кылат анда? Сажда эсап кылат, туурабы? Бул 30 күндүк орозодо кетирилген кемчиликтер үчүн садака фитир берилет экен. Сиз менен биздин мойнубуздагы кедейлердин акысы. Ойлобойлу бербей койсок калып кетет деп. Ол мойнубузда карыз бойдон калып кетет, бербесек кутулбайбыз. Аллах Таала айтканга, укканга амал кылса, Кудайым тауфик берген болсун. Урматтуу акелер, убактыбыз өтө кымбат. Убактыбыз өтө кымбат. Өмүрүбүз өтө кымбат, кайтып келбейт. Бул кымбат убактыбызды көчөдө, чайханада, перекресткаларда, шеринелерде, корпоративтерде өткөрбөстөн, ифтарларда өткөрбөстөн, үй бүлөбүз менен өткөргөнгө аракет кылайлы. Биз, сиз менен биз азыркы учурда уул кызыбыздын тарбиясынан ашпашыбыз керек. Балдарыбыздын тарбиясынан ашпашыбыз керек. Неберелердин тарбиясынан ашпашыбыз керек. Балким, биз азыр уул кыздын тарбиясына карабай, уул кыздын тарбиясына, үй бүлөгө берген убакытка карабай туруп, балким, сааттап сааттап убактыбыз саясат сүйлөп атабыз. Сааттап убактыбыз туура эмес нерселерге кетип атат. Урматтуу акелер, убактыбызды туура үнөмдөп, акыретти куруп калайлы. Амин. Аллах Таала айтканга, укканга амал кылса, Кудайым тауфик берсин. Мына ушул сапта отурган баарыбыздын туткан орозолорубузду Кудайым кабыл кылсын. Берген садака фитирлерибизди Кудайым кабыл кылсын. Аллах Таала мына ушул Рамазан айында баарыбызга күнөөлөрүбүздүн кечирилишине Кудайым себеп кылган болсун. Аллах Таала сапта отурган жамааттардын арасындагы, я Аллахым, кимдин эмне ой максаты болсо, Кудайым кабыл кылган болсун. Уулу жокко уул, кызы жокко кыз берген, я Алла. Аллах Таала баарыбызды дүйнө акырет бактылуу кылган. Бирахматика я архамар. Ассаламу алейкум.